Ассалому алейкум, кыргыз элим! Бир байкаңыздарчы, могу апапак тулпарды бир байкаңыздарчы. Ушул унааны канча деп ойлойсуздар, туугандар? Бир ич тышын бир байкаңыздарчы, мынанын бир баа бере кетиңиздерчи. Өтө бюджетный варианттарда, өткөндө Е5тикинен да арзаныраак болуп атат да, туугандар. 400 запас ходасы менен экен, комплектациясы эмди акчасына өтө эле жыр болуп атат, туугандар. Круиз контроль, климат контроль, электропакет, могу коробка передача, пуш старт стопу бар экен, туугандар. Төрт режим ездада, андроид монитору менен. Могул жерде караңыз, бир миниатюрный болупчу. Салондо өзүнчө бир необычный булгарда жасалган, мына кара менен серый комбинированный болуп, мындай бир өзгөчө атмосферада. Бир байкаңыздарчы, эшиктердин обшивкаларын да бир байкасаңыздар. 22-жылы чыгарылган, туугандар, ушул унаа. 6,5 миңге соодалашып келтирсек болчудой болуп атат, туугандар. Аласыздарбы ушуну? Соодалашалыбы, келтирелиби? Кимден кимге кызык боло турган болсо, төмөндө номер калтыра кетебиз, кайрыла бериңиздер. Бир унааны бир байкаңыздарчы эми, бир баа бериңиздер. Доңфең И70 деген модель, 400 запас ходасы менен, 2022-жылы чыгарылган унаа, туугандар. Анасага бир кара жорго жалтырайт го кичине. Оптикалары да необычный, сырткы внешний види да бир өзүнчө, бир өзгөчө дизайнда жасалган экен да, туугандар. Бир байкаңыздарчы, баа бере кетиңиздер. Кычырайт го, кычырайт.